Саламатсыңарбы окуучулар? Адам жана коом сабагынан бүгүнкү өтө турган сабагыбыздын темасы эмне үчүн жаран таанууну окуп үйрөнүү керек. Бул сабакта силер адам менен коомдун, мамлекет менен жарандын ортосундагы мамиле, экономиканын мамлекетке, жеке адамга тийгизген таасири жана натыйжалары тууралуу маалыматтарга ээ болосуңар. Түрктөрдүн улуу философу Аль-Фараби 870-950 жылдары Фараб шаарында атчан гвардиячынын үй-бүлөсүндө төрөлгөн. Ал Фараб, Багдад, Каир, Дамаск жана башка шаарларда билим алган жана иштеген. 70ке жакын тил билген. Акылмандыгы үчүн экинчи мугалим деп аталган. Аль-Фарабинин жаран таанууга арналган эмгектери мусулман дүйнөсүндөгү көптөгөн окумуштуулардын иликтөөлөрү үчүн негиз болгон. Жаран таануу илими эриктүүлүктү талап кылган иш-аракеттердин жана жүрүм-турумдун түрлөрүнө өбөлгө болуучу сапаттарды, адаттарды, тубаса пейил мүнөздөрдү, алардын көздөгөн максаттарын изилдейт. Жаран таануу илими жүрүм-турумдардын түрлөрүн айырмалап көрсөтөт. Ал, мисалы, чыныгы бакыт бул изгилик, мээримдүүлүк жана ар-намыс экендигин, жалган, азгырма бакыт бул байлык, атак, даңк экендигин түшүндүрүп берет. Жаран бул кайсы бир мамлекетке берилгендигин аныктоого милдеттүү жана ал өлкөдө туулгандыгына байланыштуу ошол мамлекеттин коргоосунда болууга укугу бар адам. Жаранга тиешелүү укуктар бар. Демек, жарандык бул жарандын статусу. Ал статус ага укуктарды жана артыкчылыктарды берет жана бир далай милдеттерди жүктөйт. Жарандык бул адамдын кандайдыр бир мамлекетке таандык экендигин билдирет. Адам төрөлгөн күндөн баштап эле жарандык укукка ээ болот. Жарандыктын далили болуп паспорт же туулгандыгы тууралуу күбөлүктүн бар экендигин билдирет. Жарандык коомдун пайда болушу баарыдан мурда белгилүү укук жана эркиндикке ээ болгон, өз алдынча көз карандысыз жарандардын келип чыгышы менен байланыштуу. Жарандык коом бул мамлекеттик бийликтин кийлигишүүсүнөн коргогон, мыйзамдары бар, эркин жарандардын жана алардын топторунун бирикмелеринин жашоо чөйрөсү. Жарандык коом терминин Гректин улуу философу Аристотель киргизген. Ал жарандык коом деп белгилүү бир саясий түзүмдүн түрү аркылуу байланышкан эркин, тең укуктуу жарандардын биримдигин атаган. Эми үйгө тапшырма, балдар. Биринчи, жаран таануу предметин окуунун зарылчылыгы эмнеде? Экинчи, жаран жана жарандык коом түшүнүктөрүнө аныктама бересиңер. Ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта калгыла.